Айттырбай келген кырсык алгач Лейлек районунда башталган. Катуу жааган жамгырдан кийин сел жүрүп 53 ири мүйүздү, 10 майда малды агызып кеткен. Жаратылыш кырсыгынын жалпы чыгымы 3 миллион 227 миң сом деп эсептелди. Бүгүнкү күндө өздүк курам ошол жерге жардамга кеткен. Ошол жерде кетилген чыгымдар, жабыр тарткан семалар такталууда. Көп узабай жаратылыш кырсыгы Баткен районунда катталды. Бул жолу сел мурдагыдан катуу келип, суу башы, Бозадыр, Каратокой айылдарына чейин жетти. Бир мектеп, балдар бакчасына жана 15 турак үйдүн короосуна кирген, 6 турак үйдүн ичин суу каптап, буюм тайымдарын агызып кеткен. Көпчүлүгү жаңы конуштар болгондуктан короодогу курулуш материалдарын суу алып кеткен. 72 жаштагы Чолпонай Матисаеванын үйү толугу менен жараксыз абалга кептелген. Баткен районундагы селдин жалпы чыгымы 8 миллионго чукулдады. Бүгүн эле кызыкты, бул баарыбир бузула турган үй болуп калды, жарабайт системе. Бүтүрү дагы жаман болду, бүйүгү дагы жаман болду. Энди мындай бул үйүм бузулбайт эле, кайра кайра тергелгендиктен чынтип тез бузулуп калды. Менде ушул материал бар деп ушундай жыгач басып койгон болчумун, үй салам деп. Курулуш материалы. Анан шиферлер бар болчу, мына шиферлер агызып кетти. Бар шиферди 30-40 шифер каптыр калганы. Ак кетти. Бир үйгө жете турган 120 шифер бар эле. Он бешинчи, 16 июль күндөрү Жалал-Абад облусунун Арстанбаб айыл аймагында дагы сел жүрдү. Кыргызстандагы белгилүү туристтик аймактардын бири жайкысы коноктордон арылбаган Арстанбабтагы турбазаныдагы суу ташкыны каптады. Мында жашаган калк негизинен келген эс алуучулардын эсебинен жан багышчу. Быйыл пандемияга байланыштуу жабык турган. Эми минтип жаратылыш кырсыгы катталып жергиликтүү тургундардын шайын кетирди. Зыян тарткан жерлердин баардыгын биз оңдоо түзөө иштерине азыр баардык мобилизация жумуштарын жасап атабыз. Кудай буйруса бир 2-3 күндө бул жумуштун жыйынтыгы чыгат. Касиет Мырзабаева кырсыктаган үй бүлөлөрдөн ири агымдагы суу келген учурунда жаш наристеси сел алдында калуу коркунучуна кептелген. Айыл эли сактап калууга жетишиптир, мындан улам үй ээси өздөрү аман калганына шүгүр келтирүүдө. Бирок тилсиз жоо турак үйүн толук жараксыз абалга алып келген. Баланы алдыга киргенде эшигин ачып кайтып чыга алмай калды. Экөө туруп калды. Мен шөрдө жалып болуп энди балам келсе баламга кыз берип сен апа дейди деп өзүм саалыгым жакшы эмес эле ичинде арып калдым. Кейин эл юрт эсен болсо келип адамдар алып чыгып кетти энчесинен. Hükümetlerimizden adamlar geldi. Арстанбаптагы тилсиз жоодон 4 турак жай толугу менен жараксыз абалга кептелсе, 16 турак үйгө зыян алып келген. 4 автоуна өтүүчү көпүрө жарактан чыккан. Жеринде ыкчам иштер жүргүзүлүп, ОКМ'ден 26 куткаруучу жетип барган. 2 ХОВО автоунасы жана 2 экскаватору тартылып, жана 26 кызматкер кол күчтөрү менен ошо үйлөрүнө суу кирген турак үйлөрдүн ичин тазалоо жумуштарын жүргүзүп атабыз. Жогоруда аталган аймактарда катталган сел авто жолдорго дагы зыянын тийгизген. Мындан улам өлкө башчысы жол транспорт министрлигинин онлайн кабыл алууда бейтаптарга тоскоолдук жаралбашы үчүн жолдорду тезирээк тазалоону тапшырды. Кечээ мына селдер жүрдү. Мөшөлөгөн жамгырдан, катуу жамгырдан кийин жолдорду алып кетти. Тондо, Лейлекте ички жолдорду алып кетти. Алар боюнча иштер жүрүп атат. Сиз айткан сел жүрүп кеткен жерлердин баары жолу ачылган. Ремонтторду тоңдо, береговой укреплениялардын баарын жасап, толук кандуу уже жасалды жумуштар. Зардалы жакта где-то бир суткага движение токтолуп, аякта дагы бүт жумуштар жасалды. Проезд бар. Ошисфанан жолунда айрды 3 саатка где-то проезд токтолуп, бүгүнкү күндө бүт эмелердин баары тазаланып, проезд бар. Базар Коргон районунун Арстанбаб айылында сел кесепеттерин жоюу иштери бүгүн дагы уланууда. Ага жергиликтүү тургундар дагы тартылган. Кооптуу кырдаалда өпкөнүн кагынып оорусу сууктан улам күчөшү мүмкүн экени дарыгерлер тарабынан эскертилген. Ага ылайык Арстанбаб эли кошумча стационарларга муктаж болуп турат. Дарыгерлер бар, фаптар бар, бардык жерде. Базар Коргон районудагы бүгүнкү күндө өтө жакшы даярдык менен өздөрүнүн жумуштарын алып барып атат.
Özgöçө Кырдаалдар министрлиги дагы эскертүү билдирүүсүн таратты. Анда 18-19 июль күндөрү нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу Ош, Жалал-Абад, Баткен, Ысык Көл, Нарын облустарынын тоолуу жана тоо этектеринде сел жүрүшү мүмкүн. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Жумалык үчүн.